Саламатсың ары балдар. Алгебра жана анализдин башталышы 10-чу класс. Силер менен мен Айымкан Эжеңер. Бүгүн биз алгебра сабагынан жаңы теманы өтөбүз. Билим бул эркиндиктин алтын дарбазасын ачуу үчүн ачкыч деп Жорж Вашингтон айтыптыр. Демек биз дагы өзүбүздүн алтын дарбазасы келечектеги эркиндигибизди açkıçın tabu üçün jaŋı temalardı, jaŋı bilimderdi üyrönüge bağıt alalı. Bugünkü temamız funksiyanın özündüsü, funksiyanın predeli. Bul tema baldar. Algebra jana analizdin başlalışı degen bizdin kitepte jaŋı glava analizdin başlalışı jönündö söz kılabız. Mındai degen düşünük baldar. Математикалык анализ, башкача айтканда анализдин башталышы жогорку математиканын эң маанилүү бөлүгү болуп эсептелет. Биз ошол анализдин башталышына өтүп жатабыз. Бул бөлүмдө өтө кылдаттык менен изилдөө, анализдөө моменттери каралат балдар. Функциянын өзүнүн аныкталуу областындагы өзгөрүүлөрүн эле эмес, анын кайсы бир конкреттүү чекиттин аймагындагы өзгөрүүсүн дагы кылдаттык менен анализ дейбиз. Мындай изилдөө практикада көбүнчө функциянын предел түшүнүгү менен байланышкан. Мындан аркы туугунду түшүнүгү дагы предел түшүнүгү менен байланышкан балдар. Ошондуктан биз бүгүнкү сабакта функциянын предели деген түшүнүктү берели. Функциянын пределинин кошу боюнча аныктамасы мындай формировкаланат экен балдар. Эгер де ар кандай эпсилон оң сан үчүн дельта оң санын модул ичинде x минус a адан нөлдөн чоң бирок дельтадан кичине болгон барабарсыздыгын канааттандырышкан баардык x үчүн f от x минус чоң a модул ичинде кичине эпсилон аткарылгандай кылып табууга мүмкүн болсо a саны f от x функциясынын x өзгөрмөсү ага умтулгандагы предели деп аталат экен. Предел деген сөздү латындын лимес деген сөзүнүн башкы оңкусун алган. Лимес бул чек же чек ара деген түшүндүрөт. Четки чек деген түшүндүрөт. Умтулат деген сөздү биз стрелка менен беребиз. X умтулат ага, X стрелка а деп кичине жазабыз. Демек лим X умтулганда ага f от X барабар а деген сөздү предел f от X функциясына пределы X ага умтулганда чоң ага барабар деп жазабыз. Же ушул эле түшүнүктүү кээ бир китептерде x стрелка а кичинеге а болгондо чоң f от x умтулат чоң ага деп жазылат. Бул түшүнүктүү балдар аныктаманы силерге мен геометриялык маанисин түшүндүрүп берейин. Ошондо силерге көбүрөөк жакшы түшүнүктүү болот деген ойдомун. Мисалы кайсы бир y барабар f от x функциясы координаталык системада орун алсын дейли. Ошол системанын кайсы бир x барабар а чекитин алалы. А чекитиндеги мааниси чоң а болсун. Ошондо балдар ошол кичинекей а чекитинин тегерегиндеги жаткан чекиттер а чекитинин дельта аймагы деп аталат. Ал а минус дельта а плюс дельтага барабар. Ал эми ошол а чекитинде кичинекей а чекитиндеги функцияга туура келген чоң а чекитинин аймагын эпсилон саны менен белгилейбиз. А чекитинин дельта аймагынан алынган баардык x-тер үчүн функциянын графигинен ушул 2 эпсилонго барабар болгон тиешелүү y-тин маанилери табылат деген сөз. Бул пределдин геометриялык мааниси. Демек биз айтып кеткен мына аныктама ушугандай болуп чечилет. Балдар, предел жөнүндө аныктамадан биз функция x барабар а чекитинде аныкталбаса дагы анын а минус дельта а плюс дельта аймагында аныктала тургандыгын түшүндүк. Эгер де f от x функциясы x ага умтулгандагы пределге ээ болсо анда ал предел жалгыз деген теорема бар. Биз пределдерди аныктап атканда балдар аныктамага таянбай ушул теоремага таянып аныктайбыз. Функциянын пределдеринин негизги касиети
Eğer de funksiya tıraktuğu san bozu, anın manisi, oşuk tıraktuğu sandın özüne bara var. Bu birinci kasiyeti. İkinci kasiyeti, tıraktık çoğunluktu predil bilgisinin sırtına çıkaruğa bulutlar. Bunda predil X ağı ontulğanda eski ötülgün ifat X'den S sanı tıraktuğu bozu, anı kışan sırtına çıkaruğa, predilin sırtına çıkaruğa bozu. S bara göğütülgün predil X ontulğan ifat X'ke. Ошондой эле эки функциясынын суммасынын жана айырмасынын предели пределдердин суммасына жана айырмасына барабар. Мына ушул касиеттерине мисал иштеп көрөлү. Мисалы, f от x барабар f от x x бирге умтулганда предели 5x деп табабыз. 5 турактуу сан предел белгисинин астына чыгат. Predil x birge umtulganda x birge barabar. Funksiyanın birge umtulganda predili birge barabar. Demek bu 5'ge barabar. Ekinci predili esepdep körölü. X 0 umtulganda 2x kvadrat plus 3.15x minus 4'tün predilin tabı atabız. Bunda summanın predili predillerden summasına barabar degen kasiyet menen 2'ni predildin bilgisinin aslına çıkardık. X umtulgan, 0 umtulganda x kvadrattın predili plus 3.15 köbütülgün x 0 umtulganda x'tin predili minus x 0 umtulganda 4'tün predili. Birinci koşuluçunun predili 2 köbütülgün 0. İkinci koşuluçunun predili 3.15 köbütülgün 0. Minus duraktusan 4'tün predili özüne para var. Bunu esiptesek demek minus 4'ke para var. Эми 4-чү касиети. Эки функциянын көбөйтүндүсүнүн предели, пределдердин көбөйтүндүсүнө барабар балдар. Ар бир функциядан жекече предел алып, көбөйтүп койсок жетиштүү болот экен. Ал эми тийиндинин предели бөлчөктүн алымынын пределинин бөлүмүнүн пределине бөлгөнгө барабар балдар. Мисал иштеп көрөлү. Функциянын чекиттеги пределин тапкыла. Биринчи мисал. Predil x umtulganda 4'ke x kvadrat plus 3x plus 2 bölüngün x minus 3'tün predelini tapkıla deyip. Alımından özünçü predel ötöz, bölümünün özünçü predel ötöz. Predelge ötü atkanda summanın predeli, predellerin summasına bararken janıla üyrendik. Demek x kvadrattan predelge 4 çekitinde predel gösük 4'ke ötülgün 4'ce 4'tün kvadratı. Koşulgan 3'ke ötü 4, koşu 2 bolup katken. Aslında bölümünde predel 4'ke umtulganda x minus 3'tün predeli 4 minus 3'ke barar bolot. Bunu esiptesek 30'ga barabar boldu. Ekinci predel. X umtulganda 1'ge predeli 2x kvadrat plus 4x plus 1 bölümün x kvadrat minus 7x plus 6'nın predelini alatas. Bu predelde ötüp esiptesek 7 бөлүнгө 0 деген аныксыздык чыгып алды. Бул чексиз деп жазсак болот. 3-чү предел. X 3'ке умтулганда 4x квадрат плюс 19x минус 5 бөлүнгөн 2x квадрат плюс 15x плюс 5 ден пределин алгыла дейт. Алымынан өзүнчө пределге өтөбүз балдар. Бөлүмүнөн өзүнчө пределге өтөбүз. Ошондо 88 бөлүнгөн 56 болуп каткен муну. Biz 8'ge kıskarsak 7'den 11 çıktı. 4'üncü predel. X 5'ge umtulganda 4x kvadrat minus 19x minus 5 bölüngün 2x kvadrat plus 6x plus 5'ten predelini aldık. Predelde esepte körsök alımından 0 çıktı. Bölüngün 85. 0'de sanga bösük 0 çıkat demek cevabı 0. Buruk baldar. Göğü uçurdale daima ile biz predelde umtulatkanda funksiyanın manisin ne barabar deb эсептеп отурсак, кээ бир учурда мынабу мисалдагыдай натыйжа чыгып калат экен. Предел 2'ге умтулганда 2x квадрат минус 7x плюс 6'ны x куб плюс x минус 10'го болгон пределин тапкыла дейт. Ордуна 2'ни коюп көрсөк, алымынан дагы 0, бөлүмүнөн дагы 0 деген жыйынтык чыгып калды. Demek bu yerde 0 bölüngün 0 degen anıksızlık çıkıp kaldı.
Мындай болушу мүмкүн эмес. Биз нөлдү нөлгө бөлө албайбыз. Функциянын демек 2 x барабар 2 деген чекитте функция өзгөрөт экен. Анда биз муну кандай кылып пределден алабыз? Мында x минус 2'ге карата көбөйтүүчүлөргө ажыратабыз. Биринчи x куб плюс x минус 10'du. Биз минус 2x квадрат плюс 2x квадрат деп жаңы кошулуучуларды жазып алдык. Бирдей санды кошуп жана кемиткенден өзгөрбөйт үнтме? Ошондо биринчи экөөнү өзүнчө топтоп алдык. X куб минус 2x квадрат плюс экинчиде 2x квадрат плюс x минус 10'du алдык. Эми балдар, биринчи кошулуучудан x квадратты кашан сыртына чыгарсак x минус 2 калат кашан ичинде. Экинчи кошулуучуну 3 мүчө болуп аткандыктан 3 мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратуу формуласы менен кадимкидей эле 2x квадрат плюс x минус 10 барабар 0 деп тамырларын таап алып көбөйтүүчүлөргө ажыратып алабыз. Ошондо дискриминантын тапсак 81 чыгат экен. X биринчи 2'ге, X экинчи минус 2'ден 5'ке барабар болот экен. Анда көбөйтүүчүлөргө ажыратсак, X минус 2 көбөйтүлгөн 2X плюс 5 болуп калды. Аны кайта ордуна койсок, ошондо 2 мүчөдө окшош жалпы мүчө X минус 2 болот экен. Муну кашанын сыртына чыгарабыз. Биринчи мүчөдөн x квадрат кылат, экинчи мүчөдөн 2x плюс 5 кылат. Демек x квадрат плюс 2x плюс 5. Муну бөлчөктүн бөлүмүнө коебуз. Ал эминдеги 3 мүчөнүн дагы көбөйтүүчүлөргө ажыратабыз. Жогорукудай кылып эле. Анда x минус 2 көбөйтүлгөн 2x минус 3 деген түйүнтмөнү алдык. Эми пределге койсок балдар, x минус 2 мен x минус 2 кыскарып кетет. Бир де демек функциянын үзүлүү чекитине алып келген тамыр кыскарып кетти. Анда калды предел x 2'ге умтулганда 2x минус 3 бөлүнгөн x квадрат плюс 2x плюс 5 калды. Бул функция үзгүлтүксүз 2'де демек 2'деги мааниси өзүнө барабар. Анда чыгарсак 13'төн 1 болду. Мына ушинтип биз 0 бөлүнгөн 0 аныксыздыгын ачтык балдар. Мындай эсептерге дагы токтолобуз. Жакшылап карап түшүнүп алгыла. Функциянын өсүндүсүн ал үчүн дагы эле y барабар f от x функциясын карайлы. Бул f от x функциясынын кайсы бир x0 чекитиндеги жана анын аймагында жаткан x чекиттеринин маанилерин салыштырабыз. А туура келет. Ошол салыштырууда аргументтин өсүндүсү жана функциянын өсүндүсү деген түшүндүктөрдү туюндуруу ыңгайлуу. Мына мисалды карап, ошол мисалдан карасак өтө түшүнүктүү. Карагыла. Ошондо x нулевойдон x'ге чейинки аргументи функциянын аныкталуу областынан алынган x жана x нулевой аргументтеринин ортосундагы аралык, башкача айтканда x минус x0, бул көз каранды эмес өзгөрмөнүн же аргументтин өсүндүсү деп аталат экен балдар. Бул өсүндү деген сөздү биз латындын чоң дельта тамгасы менен T3 бурчтук түрүндө берилген латындын дельта тамгасы дельта x деп белгилейт экенбиз. Демек дельта x бул x минус x0го барабар. Мындан эгерде биз x'ти тапсак, ал барабар x0 кошулган дельта x болуп калат. Мында биз айтабыз x саны x нулевой функцияны дельта x өсүндүсүн алды деп айтып коет экенбиз. Эми ушул чекиттерге туура келген ординатанын маанилери f от x нулевой мен f от x'тин арасындагы аралык тешелүү түрдө функциянын өсүндүсү деп аталат. Функциянын өсүндүсүн дагы дельта менен белгилейбиз. Дельта f же дельта y менен белгилейбиз. Дельта f барабар f от x минус f от x нулевой. Бул барабар. Бул функциянын өсүндүсү балдар. Өсүндү деген демек аралык экен, чекиттердин арасындагы аралыкка. Өсүндүнүн геометриялык мазмунун ачык түшүнүү үчүн бизге төмөндөгүдөй графиктерди карап көрөлү. Биринчи графикти карагыла балдар. Абсциссалар x0дон x1ге чейин өзгөргөндө, демек x0дон x1ге чейин өзгөрөт.
өзгөргөндө дельта x x1 минус x0 болуп каткен. Э, ошондо аларга тиешелүү ординаталардын өсүшү, башка айтканда y1 минус y0 бул дельта y болуп калат. Ошондо ординаталардын өсүшүн белгисип калат экен. Бул оң сан болгондо дельта y. Карагыла графиктен аябай жакшынакай көрүнүп турат. Ал эми экинчи сүрөттү карала, x0 ойго тиешелүү y0 ойт манси x1ге y1-чи тиешелүү. Ошондо y1-ден y0-го чейинки аралыкты тапсак, дельта y 0-дон кичине болуп калат. Мындай учурда функциянын кемишин түшүндүрөт экен. Демек, y прайм f от x функциясы дельта y бөлүнгөн дельта x өсүндүсү 0-дон чоң болсо өсөт экен. А дельта y бөлүнгөн дельта x көзүндөсү өсүндөрүн катышы 0-дон кичине болсо кемийт экен. Ошол дельта x аралыгында э функциянын графигинен биз муну абдан жакшы түшүндүк. Карагыла жакшынакай бул көрүнүп турат, балдар. Мисал келтирип көрөлү. Y барабар x квадрат функциясы берилсин. Эгер x0 барабар 3, x0 плюс кошулган дельта x болсо 4 болсо, x0-дон x0 плюс дельта x-ке чейинки өткөндөгү дельта y өзүнүн тапкыла дейт. Чыгаруу үчүн функциясы y барабар x квадратка. Демек дельта x-ти таш үчүн формула боюнча x минус x0-го барабар. Ордуна койсок x деген бул x0 кошулган дельта x-ке болот, жанынан x0-ды алсак, демек башкача айтканда 4-төн 3-тү алсак 1-ге барабар болот экен. Эми функциянын x0 чектиндеги маанисин табабыз, анчон функцияга кайтып эле функцияга ушул x0 чектиндеги маанисин коюп коебуз. 3-түн квадраты 9 болот. x0 плюс дельта x деген мааниси бул 4-түн квадраты болуп катал 16-га барабар. Анда дельта y-ти табыш үчүн же башкача айтканда функциянын өсүндүсүн табыш үчүн f'den x'deki manisinden f'den x0'deki manisinin kemitkenge barabar. F'den x'deki manisi 16 oldu, x0'deki manisi 9 oldu, kemitsek 7'ye barabar. Demek funksiyanın özündüsü delta y 7'ye barabar. Eken bu cevabı bulat baldar. İkinci misal. Eğer funksiya x kvadrat minus 1 x0 barabar 2, x barabar 1,19 болсо x0 чектиндеги аргументтин өзүнүн жана функциянын өзүнүн тапкыла дейт. Кантип табат экенбиз? Дельта x дедин формуласы бизге берилүү x - x0. Демек дельта x табыш үчүн 1,19'дан 2'ни кемитип коебуз. Бул минус 0,11'ге барабар. Эми дельта y-ти табыш үчүн функциянын x-деги маанисинен функциянын x0-догу маанисин кемитишибиз керек. X'deki manisi 1,19'un kvadratı minus 1 bulut. A x0'deki manisi 2'nin kvadratı minus 1 bulut. Esip desek, minus 0,39'a barabarken. Şunda cevabı, argumentin o sündüsü delta x barabar minus 0,11'e. A funksiyanın o sündüsü bulsa, delta y minus 0,39'a barabarken. E baldar. Так. Y прайм f от x функциясынын графигинен каалаган эки чекитте а жана в чекиттеринде кайсы бир l түзсүгү менен кесип өтсө дейт. Анда ушул кесүү үчүнүн бурчтук коэффициенти альфа бурчу менен абсцисса огунун түзгөн бурчтун тангенсине барабар дейт. Муну чимеден аябай жакшынакай түшүнсөк болот. А чекитинин координаталары x0, y0, тиешелүү fx0. В ал эми в чекитинин координаталары x, y, x болсо x0 плюс дельта x-ке барабар, э? Диагда f от x плюс дельта x-ке барабар. Анда так А, В, С, 3 бурчтугун карагыла, тик бурчту 3 бурчтукта, тар бурчтун тангенси каршы жаткан катеттин жанаша жаткан катетке болгон катышына барабар. Демек, В, С'нын А, С'га болгон катышына барабар болуп калат. В, С аралыгын тапсак, Y'ден Y0-ды алып кемиткенге барабар. Бул дельта Y'ге барабар экен. А, С аралыгын тапсак, X'ден X0-ды кемиткенге барабар. Бул дельта X'ге барабар болуп калат экен.
Demek K burçluk koeffisiyenti tüs sızıktın tangens alfa'ga al bolsa funksiyanın özündüsünün argumentin özündüsüne bolan katışına barabar bolup kaldı. Baldar ушу жерден бир кызыктуу момент да туура келип калат. Эгер де биз материалдык чекит координаталык түз сызык боюнча кыймылдайт деп алсак физикадан, анда x бул t координат t убакыттан белгилүү болгон кайсы бир x t функциясын берип калат экен. Ошол функциянын t0дон t0 плюс дельта t'га чейинки аралыкта кыймылынын орточо ылдамдыгы бул дельта x'тин дельта t'га болгон катышын берет экен. Физикадан биз ушинтип өткөнбүз. Анда биз балдар функциянын дагы дельта f'тин дельта x'ге болгон катышы дельта f'тин дельта x'ге болгон катышы ирк барар f от x функциясынын өзгөрүшүнүн Uçlar x0 ve x0 plus delta x aralığında ortaçı ıldamdığı de atalıp kalırken baldar. Demek uşunu jakşıla bezdeyip kaldık. Misal keltirerdi. Y bara minus 2 bölgün x'ten, x0 bara minus 2, delta x bara 0'dan 1 bolğun uçurdağı, x0 çekitindeki özündüsün tapkıla deyip. X0 çekitindeki özündüsün tağı için birinci x'de dağılar. X plusu x0 plus delta x'ge barar. Demek, minus 2 plus 0.1 minus 1.9'ga barar. Anan gen, funksiyanın x'deki manisini tağız, minus 1.9'dağı manisini tağız. Demek, minus 2 bölümün minus 1.9'da çıxarsak, 19'dan 20 barıp kaldı. F'tin x0 çekitindeki manisini tağız, bu minus 2 bölüngün minus 2 1'de berede. Anda funksiyanın özündüsün. Delta f barar, 19'dan 20'dan 1'de kemitkenge barar. Katı bil 19'dan 1'ge barar. Cevabı 19'dan 1. Bugünkü sabahta biz emnelerde ürün aldık. Birinci, x minus x0 barar delta x degen bu göz karandı emes özgörümünün аргументтин x0 чекитинде өсүндүсү экенин үйрөндүк э балдар. x = x0 + delta x деген формула бул x0 мааниси delta x өсүндүсүн алды деп айтат экенбиз. Ал эми delta y = f от x - f от x0 деген формула бул y = f от x функциясынын x0 чекитинде өсүндүсү болот экен балдар. Ошондой эле delta f'tin delta x'ge bolgon katışı baldar y barar f at x funksiyasının x0 çekitindeki özgörüşünün ortoçu ıldamdığı bolot eken. Mına ушул формулаларды biz абдан жакшы билишибиз керек. Кийинки сабактарда да бизге ушулар керек болот. Дагы эмнелерди үйрөндүк? Y барар f от x функциясынын аныкталуу областынан алынган x0 чекиттеринин айырмасы башка тилде delta x функциянын катура келген delta y өсүндүсү оң мааниге ээ болсо анда бул аралыкта функция өсө тургандыгын үйрөндүк. Y барар f от x функциясы delta f аныкталуу областынан алынган delta x аралыгы x - x0 барабар болгон функциясынын delta y өсүндүсү терс мааниге ээ болсо анда бул аралыкта функциянын кеми тургандыгын үйрөндүк жана аргументтин x a маанисинде f от x функциясынын өзгөрүү законун жана касиеттерин үйрөнүү талап кылынса, аны чечүү үчүн функциянын x a чекитиндеги пределинде киргиздик. Анткени a чекитинде функция аныкталбаган да болушу мүмкүн экенин көрдүңөр силер. 0 - 0 деген аныксыздык чыгып калды. Демек биз ушуларды өткөн сабакта, ушу бүгүнкү сабакта үйрөндүңөр балдар. Кийинки сабакка өткөн темалардын бардыгын жакшылап үйрөнүп, түшүнүп келишиңерди суранам. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта болгула.